Апа болду, мени сактап калыңыз, мен кутула албай атам го деди. Сактаңчы апа мени деди. Бул чылдап эле кан мүтүп атып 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 эле чыгып атты да ар жерден берчи. Бул денесинин 10 жеринен бычакталган Гүлбахар Имарованын ошол маалдагы сүрөттөрү. Аны бизге көрсөтүп жаткан апасы Рахат Исакова кызы бычакталып ооруканага түшкөн учурда ал миграцияда жүргөнүн кызынын кошуналары өз учурунда көрүп калып аман калганын айтып берүүдө. Мен кызымдын ушу мына көкүрөк тушуна 2 жерине сайылган, бирөөсү өтө глубокий сайылган, өпкөсүнө дагы жаракат кеткен. Анан бир катуу удар арка жагынан сайылган. Ал бул сайганда бул баягы кызыны, өзүнүн баягы 4 жашар кызыны алаксытып ошонун немеси наскисин кийгизип аткан учурда бул аркадан келип сайганда. Аркадан келип ошо аркадан алдына сайган ошо кызым баягы бул көп урток мука алып бул муну көргөндө эле уже өзүн жоготуп коюп соседняда жанан кызым айтат да мен ушу пычак сайганда сезбей калдым апа дейт мага бир ийне сайып аткандай туюлду дейт. Бул үрөй учурган окуя 6 ай мурун 3 майда Оштун чет жакасында айылдардын биринде болгон. Кыздын апасы Рахат Исакова күйөө баласы менен кызы ажырашып 2 жолго түшкөнүнө 3 жыл болгонун айтты. Экөөнүн ортосунда 3 бала бар. Ошол учурда келинди бычакталганына күйөө болгон кошуналардын бири Роза Дубанаева буларды айтты. Жардамга деген үн чыкты. Мындай карасам эле Гүлбахар чыгып эле эшикти тыкылдатып бир-эки жардамга деди дагы. Бир-эки жардамга деп чакырды дагы мына жерге түшүп калды жерге. Резко түшүп калды. Мына жерде жерде уже жылабай калды. Түшүп калды дагы уже тура албай эле мынантип бул жакта кандары атып аткан. Былчылдап кан болчу. Бүт кан, кан. Анан кийин тез жардам деди дагы еще балдарым деген үчүн биз үйүнө жүгүрүп кирип кеттик. Бычакталган 37 жаштагы Гүлбахар азыркы учурда чет өлкөдө жүрөт. Апасы Карасор райондук сотунун чечимине нааразы да болуп, экинчи жагы кызынын келечегинен чоочулап турганын айтты. Бул себеби дегенде бул кайра эле мына бир жылдан кийин кайра эле чыгып келип туруп бул өлтүргөнгө аракет кылат. Себеби дегенде мунун немесин бүт жак колдоп берип атпайбы? Медицина, сот укук коргоо органдары, аффект деп анан муну өтө колдоп бергендигине байланыштуу бул кайра бул неме алып атат, опыт алып атат. Эмки жылы чыгып эле кайра бул дагы неме кол салат. 2 жылга соттолгон келиндин мурдагы күйөөсү деле Кара Суу районунун тургуну. Анын жактоосу Назгүл Жолдошбаева чыгарылган чечим негиздүү деп эсептейт. Соттун чечими туура эле чыкты. Бул 3 күн эле больницада жатты. 3 күн 4-үнчү күнү биз бардыгын баягы күзөтүп турдук да. Бул жеңил жараатка кирет. Баягында эми конечно бычак менен коркутту, 1-2 жерине тийди 10 жолу эмес да. 2-3 жерин билебиз 10 жол эмес. Бул эми баягы ашкер эле ашыкча айтып коюшту баягы наркы жакын өздөрүнүн жабырланчу тараптын эми баягы эмеси да фантазиясы. Бычакталган Гүлбахардын жактоосу Жылдыз Кадырбек кызы Жогорку соттун төрагасынын эскертүүлөрү райондогу судьяларга жетпей жатат деп нааразы болду. Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков билдирүү жасап атат да, ушул аялдарга карата, жаш өспүрүмдөргө карата зордук зомбулук көрсөтүлгөн кылмыш иштери жеке менин көзөмөлүмдө болот депчи. Анан биз ишенгенбиз сот адилеттүүлүгү жүзөгө ашат деп. Сот адилеттүүлүгү жүзөгө ашпастан эле кайра кылмышкерлерге жеңилдетүүчү жагдайды тандап алып атпайбы бул окуядачы, кылмыш ишинде? Бул убакка чейин Чүйдүн селекция айылында аялына мыкаачылык менен зомбулук көрсөткөн мурдагы күйөөсүн камакка албай пробациялык негизде бошоткон судьяны иштен алуу маселеси көтөрүлгөн. Соттордун дарегине айтылган сын ошол окуядан кийин өзгөчө күчөдү. Кылмышка шектүүнү пробациялык көзөмөлгө алуу менен эркиндикке чыгарган райондук соттун судьясын кызматтан алуу боюнча судьялар кеңеши президентке сунуш берген эле. Башкы прокуратура Чүй облустук сотунун 3 судьясын апелляциялык арыздык кароону кечиктирген үчүн үрөй учурган окуя болду деген жүйө менен кылмыш жоопкерчилигине тартууну сунуштаган. Ушул тапта үй бүлө зомбулугуна көз жумдуу мамиле болуп келгени айтылып, айрымдар соц тармак аркылуу өздөрүнүн кабылган окуяларында жазып жатышат. Даткабек Шабданбек уулу, Жуманасыр Сапанов, Азаттык, Ош.